Кыргызстанда азыр учурда ооруп жаткандардын өмүрү үчүн маанилүү жана өтө керектүү делген дарылар катылган кампалар табылды. Премьер-министр Кубатбек Бороновдун айтымында, бул иште дары-дармектин баасын кымбаттатуу үчүн атайын жасалган. Учурда мындай эки факты боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүп жатат. Премьердин маалыматына таянсак, алар гепарин, азитромицин, левацин, физрасфорлор, ингавирин, арбидол, авипромицин, эргоферон, анаферон, парацетамол, кардиомагнил, тромбоз дарыларын катып коюшкан. Андан сырткары тамчылаткан уколго пайда алуучу системалар, кычкылтек концентраторлорунун тетиктери, кычкылтек баштыктары жана дагы башка медициналык жабдууларды сатпай кармап турушкан. Боронов жарандар кызыл кулактык кылган дагы 8 факты боюнча сотко чейинки иштер ачылганын билдирди. 4 иш медициналык товарлардын баасын кымбаттатуу, 13 иш дарыларды мыйзамсыз ташып келүү боюнча козголгон. Медикаменттердин тартыштыгын атайын жаратып жаткан дагы маселелер чыгып жатат. Бул боюнча финанс полициясы тарабынан жана башка тиешелүү кызматтар тарабынан иштер жүргүзүлүп жатат. Аларга айтып кетсем, учурда 27 факт катталды. Эгерде кымбат сатып жаткан фактылар кездессе, аптекаларда же болбосо ушундай бир компанияларда, алар менен аяз күрөшкө баарыбыз чогуу чыгышыбыз керек. Ар бирибиз андайлардын бетин ачышыбыз керек. Кыйын кырдаалда байгысы келген жүзүн элге көрсөтүшүбүз керек. Элдик репортер видео, фото жаздырууларды мына азыр массага жеткирүү боюнча эч кандай маселе жок. Ошолор аркылуу биз ушундай иштерге каршы чогуу турушубуз керек деп ойлоймун. Мамлекет өз тарабынан толук кандуу колдон келишинче аракеттерди жасап, бүгүнкү күндөгү медикамент менен камсыздоо, медикаменттердин баасын туруктуу кармоо боюнча иш чараларды жүргүзүп жатат. Элдин да бунда активдүүлүгү бизге азыр керек болуп турат. Ошондо мен ойлойм, кээ бир ушундай эл кыйналып турганда пайда табам деген адамдардын ошондой туура эмес иштерине биз бөгөт койгонго мүмкүнчүлүк табабыз деп ойлойм. Бүгүнкү күндө бир катар аймактарда COVID-19 кайрадан катталып, мурдагы карантиндик чаралар кайталанып киргизилип жатат. Бирок дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы бардык эле кезектеги обочолонууга даяр эмес экендигин белгилеген. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы Тедрос Атханам Гебрейесус коронавирус пандемиясына каршы күрөшүүдө көптөгөн өлкөлөр туура эмес жолду тандап алышканын билдирди. Бул тууралуу Евроньюз жазды. ДУСУнун башчысы жакын аралыкта дүйнөдө кадимки турмушуна кайтып келе албай тургандыгын айткан. Эгерде улуттук өкмөттөр жарандарга инфекциянын санын азайтуу жана адамдардын өмүрүн сактап калуу боюнча стратегиялык так түшүндүрүп бере албаса, ошондой эле калк оорунун алдын алуу негизги эрежелерин колду жууп, маска тагынуу сактабаса, анда бизде пандемиянын бир гана сценарийи бар: кырдаал курчуйт. Июл айынын башында Бишкекте ооруканаларда орун жок калып, шаар бийлиги кошумча күндүзгү стационарларды ачкан. Өкмөт дарыгер жок болуп жаткандыктан медициналык билими барлардын баарын мобилизацияга чакырган. Кечээ Бишкектеги обсервациялардын биринде медайым катары иштеп жаткан студент кыз каза болуп калды. Бул тууралуу Данияр Амат аттуу дарыгер өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Абдан өкүнүчтүү. Жаш экен, энтузиазм жана мекен алдында милдет, анын ишке чыгуусуна түрткү болгондор. Анан дагы обсервацияларда реанимациялык иш-чаралар үчүн шарт түзүлгөн эмес. Инкубациялык мүшөктөр, амбулатордук каражаттар, ларингоскоп, шокко каршы аптечка жок. Адамды сактап калуу үчүн негизги атрибуттар жок. Студенттер ыктыярчыларды ишке чакыруу менен аларды отко салып жиберишти. Балким аларды жок дегенде 2 апта окуудан өткөрүү керек эле. Юридикалык жактан көптөгөн суроолор жаралууда. Силер ата-энеңер үчүн жалгызсыңар. Бул оорду толгус жоготтуу. Аталган окуянын күбөсү аны көз алдында болгонун айтып берди. Нет, она работала с нами, она работала со мной, в частности, мы с ней были очень близки, она была рядом со мной. Все эти дни, начиная со 2 числа вечера до сегодняшнего вечера, сегодня 13 число, да, это получается 11 дней мы вместе проработали, и ни разу не было за ней замечено то, что с ней что-то не так. И в частности, кто и с нами, да. Мы все были в здравии, мы не болели. Мы отдаем всего себя. Пожалуйста, цените это, пожалуйста. Врачи работают на износ, работают и умирают на работе, вы понимаете? Вам будут втирать, говорить то, что вот она сама виновата, вот виноват тот. Лишь бы отмазаться, они будут все.
Я не боюсь за свою карьеру, свою жизнь, что-то в этом роде. Пусть делают, что хотят, но я должен сказать правду. Народ должен знать правду, то, что врачи работают на износ и умирают на работе. Кыргызстанда 572 жасалма демалдыруучу аппарат бар. Саламаттык сактоо тармагы дагы 220 ивелге муктаж. Бул тууралуу министрликтин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова билдирди. Март айынан бери өлкөгө гуманитардык жардам иретинде 23 жасалма демалдыруучу аппарат, 130 биппап аппараты, өпкөнү желдетүү режиминдеги 5 аппарат келген. Мындан тышкары 610 кычкылтек концентратору бар. Мурунку жумада Кытайдан 1000 концентратор алынган жана Түркия Кытайдан дагы концентраторлордун келиши күтүлүүдө. Pandemiya başlangıcından beri humanitardık jardam arkaluu 23 öpkönü jasalma demaldıruu aparatı alındı. 5 CPAP aparatı, 130 BIPAP aparatları alındı. Azırkı gündö donorların karajattarın esebinen satıp aluuga atayın 63 öpkönü jandandıruu aparatına tender ötkörüldü. Ал эми Өзбекстан Республикасынан дагы өткөн жумада бул жөнүндө биз дагы айтып кеткенбиз, белгилеп өткөн өпкөнү жасалма демалдыруу аппараттары келди, BIPAP аппараттары 100 дана аппараты келип, булар 1-чи шаардык клиникалык ооруканасына, 6-чи шаардык клиникалык ооруканага, фтизиатрия борборуна, темир жол ооруканасына, хирургия борборуна, инфекциялык ооруканага, 2-чи төрөт үйүнө, Манас Ганси госпиталдарына бөлүнүп, калгандары бүгүнкү күндө резервде болуп жатат. Ал эми учурда саламаттык сактоо системасына муктаждыгы өпкөнү жандандыруу аппараттары дагы 220 түзөт. Кычкылтек концентраторлор негизи буга чейин 610 кычкылтек концентраторлору бар болгон. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, өткөн жумада мына 1000 кычкылтек концентраторлору алынып келинген. Кытай Республикасынан жардам катары, андан сырткары Турция Республикасынан. Бул жумада дагы мына дагы Кытай Республикасынан кычкылтек аппараттары келүү күтүлүп жатат. Жогорку кеңештин депутаттары Жанар Акаев, Наталья Никитенко, Рыскелдин Момбеков парламенттин кезексиз жыйынын өткөрүү талабы менен төрага Тастанбек Жумабековго кайрылышкан. Жогорку кеңештин маалымат кызматы алардын кезексиз жыйынга чогулуу талабына мындайча жооп берди. Жогорку кеңештин регламентине ылайык, төрага кезексиз сессиянын президенттин, өкмөттүн же депутаттардын 1/3 сунушу менен гана өткөрө алат деп айтылат маалыматта. Ошондой эле парламенттин кезексиз жыйынына чакыруу үчүн анда карала турган маселе так көрсөтүлүп, жыйындын убактысы да белгилениши керек. Парламенттин кезексиз жыйынын өткөрүү сунуштаган депутаттар эпидемиологиялык кырдаалды, андан чыгуунун жолдорун талкуулоону талап кылышкан.